Ассалому алейкум, урматтуу жалпы биздин YouTube көрүүчүлөр! Бүгүн 7-июнь 2022-жыл, Ноокат шаарындагы түштөн кийинки курстун баасын көрсөтмөкчүбүз буюрса. Андыктан биздин видеобузду аягына чейин көрүп, достор менен бөлүшүп, лайктан басып коюңуздар. Буюрса, жакшы жаңылыктарды чыгарып турабыз. Коңгуроочону басып коюңуздар, чыгарган видеолорубузду биринчилерден болуп көрүп турасыздар буюрса. Бул жер РСК Банк. Евро 86,50, доллар 81,50 экен, рубль 1 сом 23 тыйын экен, сатуу 1 сом 30 тыйын экен. Дагы жакшы, бир аз өсүү болуптур. Дагы башка банк обменкаларды көрөбүз буйрук. Андыктан бул жер Финка Банк. Доллар 81,00, евро 86,00, рубль 1 сом 23 тыйын, 23,5 тыйын. Бул жерге дагы автомойка ачылган. Бул жер машина май алмаштыра турган жер жана автомойка. Чет мамлекетте жүргөн мекендештерибиз үчүн жакшы видео чыгарабыз ар дайым. Сагынгандар болсо, бир аз болсо дагы сагынычыңыздар жазсаңыздар, жакшы видеолорду көрүп. Бул жер Финанс Кредит Банк. Доллар 80,50, евро 86,00, рубль 1 сом 23 тыйын. Базардын главный эшиктеринен бири. Бул жерлер обменкалар. Доллар 81, рубль 1 сом 23 тыйын. Бул жерде дагы доллар 81,00, рубль 1 сом 23 тыйын. Бул жерлер бүт баары обменкалар. Бул жерде дагы 1 сом 23 тыйын. Доллар 81,00. Бул жер дагы ошондой экен. Бул жер 1 сом 23 тыйын, рубль, доллар 81,00. Бул жер Эко Исламик Банк, доллар 80,50, рубль 1 сом 23 тыйын. Мына ушинтип видеобузду аяктайбыз. Дагы жакшы жаңылыктарды чыгарып турабыз сиздерге.